Ассалому алейкум, туугандар. Бир нерсе сурайын дегем да. Быйыл май болобу экен өзү? 33 апрель дейт спикер, кайра 27-апрелден 15-апрелге чейин дейт. Майды өткөрүп, 61-август, апрелден жаңырат дейт кайра бирөө. Мен ошондо майда туулган күнүм болуш керек эле, өтүп кетеби? 45ке чыкпай каламбы ошондо? Мен эмди жылы резко эле 46 болуп кетеби? Непонятно болуп атат го бизде. Ассалому алейкум, туугандар. Мен кечээги интернетте жүргөн кишини таптым азыр. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Сакал кана, брат? Сакалды алып койдум эле. Айтсаңыз, эмне болду эле кечээ? Кечээ бир аз туура эмес кылып алыпмын. Урматтуу кыргыз элим, кечирим сурайм. Апрель айы болот, апрелден кийин май айы боло турган болду. Мен 45ке, кудай буюрса, чыгам 45ке. Анан жаңылбаган жаак болмойт дегендей, сөөктө тил жок. Тартыңыз мурдуңуз. Азыр бизде райондо калянтер болуп, бизди айылга жөнөттү. Анан райондо окуйт да, англис тилден агайлыкка окуп жатат. My name is Шумкар. Samsung CMS Second Hand Finanzkonsulting Call Center. Орусчаны билет, hamma жокту билет да. Хамма жакты билем. Все нормально. Дорога нормально, шефы нормально, здесь нормально, все нормально. Сүйлөшпөйбүз эми, просто бири бирибизди жакшы көрөбүз. Бизге ким коюптур сүйлөшкөндү? Биз үйлөнгөндөн кийин сүйлөшүп баштайбыз. Булбусу.